Польша өлкөсүнө, Варшава шаарында 5 жыл жашадым, окудум, иштедим. Кыргызстандан, Бишкектен ачып көрбөймүнбү ресторанга окшош заведение депчи. Менин негизим бар да, ал Америкада. Ага чалдым, акча бер дедим да. Иниме чалам Арген деген. Малда макул болуп, ошон Бишкектен японский ресторан ачып, аябай кыйын болгон. 1 жыл, 1,5 жыл иштеткенден кийин сатып жабууга туура келди. $140,000 минус болуп калдык да. Девушкам бар эле да. 3-4 жылдан бери сүйлөшүп жүргөнбүз. Кечке менин да ойлорум жумуш болуп, өзүм да кыйналып, стресс, жумуш жакшы болбой, аны менен да сүйлөшпөй калдык да. Аябай кыйын болду да. Чет өлкөгө эс алып келейин деп. Таиланд, Камбоджа, Вьетнам, Лаос, Малайзия, Индонезия жактарга бир барган ошо өлкөлөрдүн баарына кыдырып, ошо сумка кийип алып, жол тозуп, элдер менен таанышып, мен кыргызмын десем алар айтат эле ошо 1 жумада, 2 жумада биз Кыргызстанды толугу менен кыдырып чыктык, өлө кооз өлкөңөр бар экен, сонуку экен депчи. Мен айтат элем күлүпчү, уялып, Кыргызстандын 3 эле областына барып турмун депчи.